Урматтуу депутаттар, мындан туура 10 жыл мурун апрелде эл ушул жерде массалык көчөгө чыгып ушул ак үйдү алган. Анын бул экономикалык себептер бул экинчи этапта болгон. Биринчи этабы ошол убактагы бийлик гезиттерди, радиолорду, интернетти чектеп баштаган. Ошондо чыгып бул жерде 100гө жакын адам өлгөн. Ошондо азыр чыгып алып бул жерде сөз эркиндигинин кереги жок деп аткан адамдар үйүндө май чучук жеп, арагын ичип, кулдарды жумшап, байманаптай болуп үйүндө отурушкан. Эмне ошолор бизге үлгүбү? Силер мына ошого алып баратасыңар. Жок жерден текшерилбеген. Бул мыйзам жок мыйзам. Болбойт. Бул иштебей турган мыйзам. Эми силер сөз эркиндиги бизде жетишти. Бул жерде силердин эмгегиңер жок ага. Эмне үчүн Кыргызстан сөз эркиндиги боюнча башка мамлекеттерден айырмаланабыз? Анткени ал биздин элдин эмгеги. Эгерде ошону тыябыз десеңер, ордуңарды башка жактан көрсөтүп коет. Бул силердин эмгегиңер жок бул жерде. Бир тыйын кымында эмгегиңер жок. Сөз эркиндигибиз бар, бизде баары жакшы дейсиңер. Аны силер алып келген жоксуңар. Аны ошо эркин эл өзү көчөгө чыгып ошолор алып келген. Ошондуктан мындай абайлап сөз эркиндиги темасында эл өзү маселе көтөрбөгөндөн кийин жөн жаткан элди алып чыгып алып, же иштебеген бир мыйзамды алып келип алып, жөн эле бир мындай бир саботаж кылып атасыңар да. Жөн жерден, жөн отурган элди өзүңөр бул мыйзам иштебейт, мен дагы бир жолу айтып коеюн. Таптакыр иштебейт. Бир дагы кишиге иштебейт. Жок жерден элди наразы кылып, мындай көчөгө жүздөгөн адамдарды чыгарып атасыңар. Аны миңдеген, 100 миңдеген адамдар интернеттен көрүп, бийликке наразы болуп атат. Мына ошону биз бийликке жагынабыз, эмки шайлоо деп тизмеге илешип калалы деп ушуну жасап атасыңар. Ушунун эмне кереги бар эле билбейм эми. Маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзамга добуш берүүнүн жыйынтыгы чыкты. 2020 жылдын 14 майында маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлуп, Жогорку кеңештин сайтына жарыяланган эле. Мыйзам долбоорунун демилгечиси катары депутат Гүлшат Асылбаева көрсөтүлгөн. Мыйзам долбоорун бир топ депутаттар жана массалык маалымат каражаттары керексиз бир тарапка гана иштеп калуу коркунучу бар деп айтып чыгышкан. Көп өтпөй аталган мыйзам долбоору 2 окуудан өтүп, 3-чү окууда кабыл алынып, добушка коюлган. Бир топ талкуу жаратып, керек болсо бул мыйзамды кабыл албоо керек деген максатта жарандар ак үйдүн алдында митинг өткөрүштү. Добуш 25-июнь күнү болуп, анын жыйынтыгы төмөндөгүчө аяктады. Добушка бардыгы болуп 89 депутат катышкан, анын 79-у макул болуп, 10 депутат Жанар Акаев, Артыков, Бекешев, Бешимбаев, Иманалиев, Мамашева, Никитенко, Розова жана Сурабалдиева каршы добушун берген. Булак элдик медиа. Штаб өзгөчө абал режимин талкуулап чечим кабыл алды. Кайрадан карантиндик чектөөлөр киргизилбейт, бирок санитардык нормалардын аткарылышына көзөмөл күчөтүлөт. Кыргызстанда өзгөчө абал режимин киргизүүгө зарылчылык жок деген чечим кабыл алынды. Бул туурасында Саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында кайрадан карантиндик чектөөлөр киргизилбейт, бирок санитардык нормалардын аткарылышына көзөмөл күчөтүлөт. Премьер-министр Кубатбек Бороновдун жетекчилиги астында штабта жыйын өтүп, өзгөчө абал киргизүүнүн кажети жок деген чечим кабыл алынды. Бирок бир канча тапшырмалар берилди. Биринчиден, мамлекеттик кызматкерлерди мүмкүн болушунча аралыктан иштетүүнү карап көрүш керек. Экинчиден, Ош, Бишкек жана чоң шаарларда көзөмөлдү күчөтүү боюнча иштер тапшырылды, деди Каратаев. Мындан сырткары, Саламаттык сактоо министрлигине эл арасында санитардык нормаларды сактоо боюнча системалык иштерди күчөтүү боюнча каттуу тапшырмалар берилген. Бир суткада 50 адам коронавирусту жеңип үйүнө чыгарылды. Өлкөдө COVID-19 жуктуруп алгандардын жалпы саны 4204-кө жетти. Анын ичинен 2162 айыгып чыкса, тилекке каршы оорудан 43 киши каза тапты. Булак Спутник KG. Жем болгон чүткөр питондун өзүн ичинен өлтүргөн. Түштүк Африкалык коруктагы питон өз күчүн туура эмес эсептеген дагы чүткөрдү жутуп алган. Чүткөр дикобраз менен түштөнгөн соң курсагы үйлөп койгондой чоңоюп кеткен. Жыланды тоого чыгып бара жаткан турист байкап калган. Бул тууралуу ал дароо токойчуларга маалымдап, алар 4 метрлик жылан өзү үчүн салттуу тамагын жеген дешти. Питондун өлгөн денеси велосипед трассасына жакын жерден табылган. Аны кескенде ичинен чүткөр чыккан. Жаныбардын жеген массасы 13,8 килограммды түзгөн. Питондун ичеги карын системасы курч ийне менен толугу менен бузулган. Мындан улам дароо өлүп калган. Булак элдик медиа.
Индияда талаада жүргөн 100дөн ашуун адам чагылган тийип каза болду. Индияда 2 сутка ичинде чагылгандан 110 адам каза болду. Чет элдик басмалардын маалыматында Бихар жана Уттар Прадеш штаттарында талаада иштеп жүргөндөр күтүүсүз аба ырайынын алдында калган. Өзгөчө кырдаал кызматынын эскертүүсүнө карабастан көпчүлүк эл үйлөрүндө олтурган эмес. Каза болгондордон сырткары ондогон адам жабыркаган, ошондой эле чагылган малдарды дагы кырып транспорт каражаттарына зыян тийгизди. Өлкөнүн премьер-министри Нарендра Моди каза болгондордун жакындарына көңүл айтты. Уттар Прадеш жана Бихарда катуу жаан чагылгандан бир нече адам өмүрү кыйылганын боюнча суук кабар келип түштү. Штат бийлиги ыкчам жардам көргөзүү боюнча иштеп жатат деп жазды ал. Белгилүү болгондой, маркумдун жакындары 400 000 сомдон кенемти алышат. Өлкө бийлиги мындай туруксуз аба ырайы дагы уланарын эскертип, элди жаан чачын убагында үйдө олтурууга чакырды. Булак элдик медиа.